Сіз азаттықтың бес жаңа дүйнө бөрісін көріп баштадыңыз, саламатсыз ба? Студияда Қуат Қасымбеков, алдыдағы жарым сағатта. Сауд Аравия падышалығын сындап жүрген журналистің дайынсыз жоғалушы дүйнө қоғамшылығын бұшайманға салды. Түрк тарап журналист Джамал Хашоги Саудияның Стамбулдағы консулдығында өлтірілгенін деп білдіруді. Хашогидің жоғалушына ким қызықтар? Бұл оқиға АКШ менен Сауд Аравиясының алақасын сынағаны қалды. Дүйнөдө саякатка чыгып акча сарптаган Кытай жарандарынын катары калыңдады. Кыргызстанда жогорку кеңеш депутатынын кытайлык туристтер үчүн виза тартибин жоюу сунушу жапырт сынга алынды. Кытайлыктардын сыртка саякаттоо потенциалы канчалык кеңейүүдө? Ошентип дээрлик жарым ай мурда Сауд Аравиясынын Стамбулдагы консулдугуна кирген боюнча дайынсыз жоголгон журналист Джамал Хашогинин кайгылуу тагдыры тууралуу азырынча расмий маалымат айтыла элек. Түркия Эр-Риядтан атайын келген агенттер сынчыл көз караштагы журналисттин көзүн тазалап койгонуна аудио далилдер бар деп билдирген. Сауд Аравиянын падышалык бийлиги иликтөө жүргүзүп, жыйынтыгы жарыяланарын айтып чектелди. Окуянын чоо жайын билүү үчүн АКШ президенти башкы дипломатын Саудия менен Түркияга жөнөттү. Сауд падышалыгын сындаган журналисттин жоголушуна ким кызыктар? Бул окуя Саудия менен батыш өлкөлөрү, анын ичинде АКШ менен алакасына кандай таасирин тийгизет? Бул жана башка суроолорго Эркин Европа Азаттык радиосунун баяндамачысы Рот Шахиди менен ой жүгүртүп, жооп издеген аракет кылабыз. Welcome to our studio. Thank you. Оболуу окуянын соңку өнүгүшүн Айнура Жекше кызынан билип алалы. Сауд Арабиясынын Стамбулдагы башкы консулдугу. Джамал Хашогини акыркы жолу дал ушул дипломатиялык өкүлчүлүккө кирип баратканда көрүшкөн. Ал түрк жараны Хатиже Женгизге үйлөнүш үчүн документтерин тууралоо максатында консулдукка келген. Сыртта күтүп калган болочоктогу жубайы Хашогини андан кийин көргөн эмес. Адегенде Саудия журналист консулдуктан чыгып кеткенин айтып актанган. Түрк тарап Хашоги имараттын ичинде өлтүрүлгөн деп кайталап, ага аудио далилдер бар экенин билдирип, ал далилдер менен АКШ жана Саудия бийликтери да таанышканы кабарланды. Бирок азырынча андай далилдер коомчулукка жарыяланган жок. Сауд бийлиги журналист жоголгондон 2 жума өткөндөн кийин гана 10 чакты кишиден турган түркиялык иликтөөчүлөр тобуна Стамбулдагы консулдугун текшерип чыгууга уруксат берди. Өзүңүздөр билгендей, тынымсыз кат кабарлашуунун натыйжасында консулдуктагы издөө жараяны башталды. Ал иш уланат, тез арада жөндүү жыйынтык чыгат деп үмүттөнөм. Себеби иликтөөчүлөр уулуу материалдар колдонулганы жана алардын изи сырдалып өчүрүлгөнү сыяктуу көп жагдайларды карап жатышат. Түрк медиасында журналист Хашогенин консулдукка киргенден кийинки тагдыры тууралуу түрдүү, айрым учурда үрөй учурган маалыматтар жарыяланып жатат. Маселен, өкмөткө ыктаган Сабах гезити көзөмөл камераларынан алынган видео тасмаларга таянып, Хашоги жоголгон күнү Саудиядан 2 чартердик учак менен 15 киши Стамбулга келгенин. Алардын айрымдары консулдукка кирип чыгып, ошол эле күнү баары Эр-Риядка учуп кетишкенин кабарлады. Атын атагысы келбеген коопсуздук кызматкерлери Хашоги консулдукка киргенден кийин 1 сааттын ичинде өлтүрүлгөнүн, сөөгү электр араасы менен мүчөлөнгөнүн да айтып беришкен. Бул аптада түрк басылмалары укук коргоо органдарына шилтеме кылып, Хашогинин кыйноого кабылганын жана өлтүрүлгөнүн далилдеген аудио бар экенин, аны журналисттин колундагы Apple Watch сааты жазып калганын кабарлашты. Бирок мындай маалыматты көз карандысыз булактар расташа элек. АКШ'да жашап, Washington Post гезитиндеги макалаларында Сауд бийлигин сынга алып келген журналист Хашоги жоголгондон бери Американын жана Түркиянын лидерлери Саудия тарап менен бир нече жолу телефондон сүйлөшүштү. Падыша мындан кабардар болгону тууралуу маалыматтарды кескин четке какты. Ал чынында билген эмес. Анын эмне жөнүндө ойлонуп жатканын жоромолдогум келбейт, бирок мага бул окуяга балким өзүм билемдик кылган киши өлтүргүчтөрдүн тиешеси бардай туюлду. Ким билет, жакын арада анын чоо жайын билүүгө аракет кылабыз. Айтор, апта башында президент Дональд Трамп башкы дипломатын Саудияга жана Түркияга жөнөттү. Мамлекеттик катчы Майк Помпео шейшемби күнү Саудиянын падышасы Салман жана мураскер ханзада Мухаммед бин Салман менен шаршембиде түрк президенти Режеп Тайып Эрдоган менен кездешти. Анда мурда президент Трамп Хашогинин жоголушуна Сауд бийлиги жооптуу болсо, расмий Эр-Рияд катаал жазага кабыларын, ошол эле учурда Саудия менен курал жарак соодасы сыяктуу келишимдерди токтотуп коюу Американын өзүнө эле кедергесин тийгизерин айткан.
Британия, Франция, Германия сыяктуу батыш өлкөлөрү Саудия менен Түркияны тыкыр иликтөө жүргүзүүгө чакырышты. Журналист жоголгондон кийин Сауд падышалыгына санкция салууга чакыргандар да болду. Ал эми Сауд Арабия кандай гана чара болбосун ага жооп кайтарабыз деп убада кылып жатат. Дал ушел баслинин, гестешу из Рот Шахиды менен талдасак. Мистер Рот, welcome to our studio. Рот Мырза, студиябызга кош келипсиз. Мына журналист Жамал Хашогинин консулдукка кирип кеткенден кийинки тагдыры тууралуу Түркиядан түрдүү кабарлар келип жатат. Бирок азырынча алардын бири да расмий растала элек. Сиздин оюңузча, саудиялык журналисттин дайынсыз жоголушуна же киши колдоо болушуна ким кызыктар болушу мүмкүн? Actually, you are right. There is no confirmation. Чындыгында анын жоголгону, өлтүрүлгөнү же консулдуктан чыгып кеткени боюнча айтылып жаткан маалыматтар тастыктала элек. Эч ким билбейт. Бирок ал консулдукка кирип кайра чыкпай калганы бышык. Хашогги соңку жылдарга чейин эле Сауд Арабиясынын бийлигине жана чалгын кызматына жакын адам болчу. Бирок ал былтыр АКШга келип оппозициялык партия түздү. Саудиянын падышалык үй бүлөсүнүн ички маселелерин жакшы билген Хашогги Сауд бийлигин сындай баштады. Ал Саудиянын саясий системасындагы жагымсыз элементке айланган болчу. CNN мураскер Ханзадага жакын байланышы бар саудиялык коопсуздук кызматкери Хашогини Истанбулдагы консулдукта сурак алганын, балким анын көзүндө тазалашы мүмкүндүгүн кабарлап чыкты. Натыйжада Саудия убада кылган иликтөөдөн кандай жыйынтык күтсө болот? Расмий Рият Стамбул шаарындагы консулдугуна кирген Хашогги кандай тагдырга туш болгонун бүтүндөй дүйнөгө ачык айта алабы? Эгер фактыларды карасак, Саудия башында Хашогги консулдуктан бир нече мүнөттөн кийин чыгып кеткенин билдирген. Бирок Түркия, АКШ сыяктуу бир катар өлкөлөрдүн кысымынан кийин Сауд Арабиясы өзүн билемдике жол берген айрым расмий адамдар кандайдыр бир жаман ишке барышы мүмкүндүгүн ишара кыла баштады. Атүгүл Хашоггинин консулдуктагы туура эмес нукка бурулган сурактын натыйжасында кокустан өлтүрүлгөнү тууралуу да тастыкталбаган кабарлар тарады. Имараттын ичиндеги саудиялык расмий өкүлдөрдөн жана коопсуздук күчтөрүнөн башкалары чындыгында эмне болгонун билбесе керек. Андыктан Саудия Хашоггини өлтүрүүнү пландаган деген айыптарды мойнуна алат деп ойлобойм. Бирок Рияттагы жогорку бийлик өкүлдөрүнүн кабары болгон эмес жана Хашогги сурак учурунда кокустан өлтүрүлгөн деген версияны кабыл алуу алар үчүн ыңгайлуураак болчудай. Кезинде Сауд Арабиясынын жогорку бийлик өкүлдөрү менен үзөңгүлөш жүргөн журналист Жамал Хашогги кандайча падышалык үй бүлөнүн башкы сынчыларынын бирин айланды. Ал эмнеси менен Сауд бийлигинин кыжырына тийиши мүмкүн? Хашогинин таржымалын Рахат Кеңешовадан угуп алып, маегибизди улантсак. Жамал Хашогги Түркияда Кашыкчы деген фамилия менен белгилүү. Сауд Арабиядагы түрк тектүү таасирдүү үй бүлөдөн чыккан. Анын чоң атасы Мухаммад Хашогги Сауд падышалыгынын түзүүчүсү Абдул Азиз Ас-Саудтун жеке дарыгери болгон. Медина шаарында төрөлүп өскөн Хашогги көпчүлүк саудиялык ак сөөк жаштар сыяктуу АКШда билим алган. Журналисттик ишмердигин Сауд Арабияда англис тилинде чыккан Сауди газетте басылмасынан баштап, өлкөдөгү алдыңкы Араб Ньюс, Аль-Ваттан сыяктуу басылмалардын жетекчилик кызматтарына чейин көтөрүлгөн. 1980-жылдардын соңу, 90-жылдардын башында Аль-Каида террордук уюмунун лидери Усама бин Ладендин бир нече жолу интервью алганы менен дагы таанымал. Хашогги Аль-Ваттан гезитинин башкы редакторлук кызматына 2 жолу дайындалып, биринчисинде 2 айдан кийин, экинчисинде 3 жылдан кийин иштен айдалган. Кийин ал кызматтан четтетилгенин Сауд коомундагы уруксат берилгенден ашыгыраак талкууларга себеп болгону менен түшүндүргөн. Ал Саудиянын атайын кызматынын мурдагы башчысы, 2003-2007 Англия жана АКШдагы элчи болуп иштеген Ханзада Турки Аль-Файсалга кеңешчилик кылган. Жакын саналаштарынын айтымында ал Саудияда реформаларды бийликте алмаштырбастан ишке ашырууну көздөгөн саясий элитанын бир бөлүгү болгон. Бирок журналисттин бийлик менен мамилеси 2015-жылы Саудия падыша Абдулла бин Абдулазиздин көзү өтүп, Аннордун Салман бин Абдулазиз баскандан кийин жана жаңы падышанын уулу Мухаммед бин Салман бийлик бутагын
аймагында тездик менен көтөрүлө баштагандан тарта начарлаган. Маселен, ал 2015 жылы Бахрейнде ачылган бейтараптуулукту алга сүрөйбүз деген Аль-Араб каналынын жетекчилигине дайындалган. Бирок бул канал ишин баштагандан 11 саат өтпөй кайра жабылып калган. Каналды каржылаган Саудиянын ханзаадаларынын бири 2017 жылдын ноябрь айында башка 11 ханзаада менен кошо камакка алынган. Анын алдында Хашоги АКШ-га чыгып кетип, бул чечимин камалып калуу аракети деп түшүндүргөн. Андан бери Вашингтон Пост гезитиндеги макалаларында жана белгилүү телеканалдардагы маектеринде Сауд Аравиянын падышасы менен мураскер ханзаадасынын саясатын сынга алып келген. Ал расмий Эр-Рияттын Палестина саясатын, Йемендеги аскердик операцияларын, Саудиядагы аял укук коргоочулардын кармалышын айыптаган. Араб өлкөсүнүн Катар менен араздашуусу туура эмес болгонун айткан. Февраль айында мураскер ханзааданы элдин урматына ээ болуу жагынан Британиянын падышалык үй-бүлөсүнөн үлгү алууга чакырган. Рот мырза, алдыдагы баяндамада айтылгандай жана сиз да белгилеп өткөнүңүздөй, журналист Жамал Хашоги Сауд падышасын жана мураскер ханзадасын сындай баштаганга чейин бийлик менен мамилеси жакшы болгон экен. Айрым эксперттер Хашоги Саудиянын ичиндеги бийлик үчүн күрөштүн курмандыгы болушу мүмкүндүгүн айтып жатышат. Мындай пикирлер канчалык жүйөлүү? Мен антип ойлобойм. Кезинде Сауд Аравиясынын падышалык үй-бүлөсүндө өлкөнүн негизги башкаруучусу болууга аракет кылган ар кыл топтор болгонун билебиз. Бирок азыркы падыша Салмандын тактыга отурушу жана бир нече айдан кийин өз уулу Мухаммед бин Салманды негизги мураскер кылып дайындашы менен бул бийлик үчүн күрөш дээрлик токтогондой болду. Мындан улам Хашоггинин көп маалыматка ээ болгону, анын падышалык үй-бүлөнү сынга ала баштаганы бул окуядагы негизги фактор болду деп ойлойм. Себеби АКШ-да жашап, Вашингтон Постко туруктуу маалымат жарыялап туруу Хашоггини дагы артыкчылыктуу позицияга чыгарып койду. Саудия анын үнүн кандайдыр бир жол менен басмайынча, мындай артыкчылыкты анын колунан тартып алып кое албайт эле. Speaking of the US, АКШ демекчи Хашогинин окуясы Кошмо Штаттардагы ноябрь айында өтүүчү конгресске шайлоолордун алдында саясий маселеге айланды. Президент Трамп Хашогинин дайынсыз жоголушуна этият мамиле кылып жатат. Ошол учурда конгресстеги эки партиянын алдыңкы сенаторлору дагы кескин билдирүүлөрдү жасашып, Сауд Аравиясы менен курал-жарак келишимин токтотобуз деп эскертишти. Дегеле саудиялык журналисттин дайынсыз жоголушу Вашингтон менен Эр-Рияттын карым катнашына кандайдыр бир терс таасирин тийгизиши мүмкүнбү? Узак мөөнөттөн алып караганда терс таасири тиет деп ойлобойм. Себеби Сауд Аравиясы АКШнын чөлкөмдөгү эң кубаттуу өнөктөшү. Ортодо миллиарддаган долларлык курал жарак келишими бар. Экинчиден, Америка коомчулугу үчүн Сауд Аравиясындагы окуялар анчалык маанилүү болот деп ойлобойм. Бирок конгрессте айрым демократ жана республикачы сенаторлор президент Трамптан адам укуктарын жана сөз эркиндигин сыйлоо маселесинде Сауд Аравиясына кысым көрсөтүүнү талап кылып жатканы бышык. Ошентсе да, эки өлкөнүн ортосунда абдан терең бир тарыхый карым катыш бар. Мындан улам бир журналисттин өлтүрүлүшү ал мамилеге залакасын тийгизбейт окшойт. Трампка талап күчөгөн анык. Ал Майк Помпеону Анкара менен Риядка жөнөттү. Биринчиден, анын бул сапары Сауд Аравиясын чындыкты чыгарууга же кандайдыр түшүндүрмө берүүгө көндүрүүнү көздөйт. Ошондой эле Трамп Вашингтон Эр-Риядка колдоо көрсөтүүнү уланта берээрин Сауд бийлигине жеткирүүнү каалады. Сынчыл көз караштагы адамдарды уурдап кетип, Сауд Аравиясына кайтарып келген окуялар буга чейин да болгону кабарланып келет. Бирок айрым адистер Саудиядагы мындай окуялар балким адам өмүрү кыйылбаганы үчүн дүйнөлүк коомчулуктун көңүл борборуна чыкпаганын айтышат. Албетте, Хашоги киши колдуу болду деген кабарлар расмий растала элек. Ошентсе да, мындай ырайымсыз кылмыштуу аракеттер кайталанбаш үчүн дүйнө кандай реакция жасашы керек? Чындыгында дүйнө реакция кылып жатат. Эки күн мурда Британия, Франция жана Германия тыкыр иликтөө жүргүзүүгө чакырышты. Ошондой эле Улуттар Уюмунун адам укуктары боюнча жогорку комиссары да түрк тарап жеткиликтүү иликтөө жүргүзүшү үчүн бул ишке катышы бар деген адамдардын дипломатиялык кол тийбестиги алынышы керектигин билдирди.
Бирок Сауд Аравиясынын адам укуктарын сыйлабаганы маселе жаратат. Бул өлкө өлүм жазасынын саны боюнча дүйнөдөгү саналуу мамлекеттердин бири. Саудия адам укуктары жана сөз эркиндигин сыйлоо чакырыктарына кулак салганын көрө элекпиз. Ошондуктан мураскер ханзаада Мухаммад бин Салман айрым социалдык экономикалык реформаларды алга сүрөгөндө эле өлкөдөгү адам укуктарын сыйлап калат деп айта албайм. Thank you very much, Mr. Rote. Саудиялык журналист Жамал Хашогинин дайынсыз жолдошун күнгөй тескен Эркин Европа азаттык радиосунун баяндамачысы Рот Шахиди менен талкуладык. Биз берүүбүздү улантабыз. Азаттык радиосунун телеберүүлөрү иш күндөрү ЛТР телеканалынын кечки эфиринде. Жигердүү жаштар, интеллектуалдуу муун жана дымактуу улан кыздар, алардын максаты, идеясы, демилгеси жана көйгөйү. Жума күнү 21:30 жаштар үнү, багыты жана жашоосу Азаттык Плюс командасынын ТВ долбоорунда. Сиз Азаттыктын биз жана дүйнө берүүсүн көрүп жатасыз. Кыргызстанда Жогорку Кеңеш депутаттарынын биринин кытайлык туристтер үчүн виза тартибин жоюу сунушу дароо жапырт сынга алынды. Мындагы башкы аргумент Кытай жарандарынан коркуу кооптонуу болду. Калкынын саны сыяктуу эле азыр чет өлкөгө чыккан туристтердин саны жагынан да дүйнөдө биринчи орунга көтөрүлгөн Кытай жарандарынын сыртка саякаттоо потенциалы канчалык кеңейүүдө? Кыргызстан кытайлык туристтердин кайсыл катмарын кызыктырышы мүмкүн? Кытай туристтери азыр кандай виза жеңилдиктерине ээ? Ал эми коопсуздук үчүн кайсы маселелер көз кырында болушу зарыл? Азаттык радиосунун биз жана дүйнө берүүсүндө эми мына ушул темага кайрылабыз. Оолу назарыңызда Санжар Эралиевдин видео түшүндүрмөсү. Дүйнөлүк туризм уюмунун эсептерине караганда өткөн жылдын жыйынтыгында дүйнөдө бир мамлекеттен экинчи өлкөгө келип конуп кеткен туристтердин жалпы саны 1,322,000,000 жетти. Дүйнө аймактарын бөлүп караганда туристтерди кабыл алуу жагынан көч башында мурдагыдай эле Европа турууда. 2017 жылы эски континентке 671,000,000 турист келсе, Азия Тынч Океан чөлкөмү 324,000,000 саякатчыны. Америка континенти 207,000,000, Африка 62,000,000, жакынкы чыгыш 58,000,000 туристти кабыл алды. Быйылкы жылдын 6 айынын жыйынтыгында да дүйнөлүк туризм уюмунун эсебинде былтыркы жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу туристтик агым 6% көбөйдү. Ал эми азыр 1,400,000,000 калктуу Кытайга өзү 2017 жылы 61,000,000 чет элдик турист келсе, тескерисинче, өлкөнүн тышкы туризм боюнча институтунун маалыматына караганда былтыр 145,000,000 кытайлык сыртка саякаттаган. Аталган институт быйыл чек арадан чыккан кытайлыктардын саны 156,000,000, 2020 жылы 200,000,000, 2030 жылы 400,000,000 чейин жетет деп болжолдойт. Салыштырып карасак, 2000 жылы чет өлкөлөргө Кытайдан 10,5 миллион гана адам барган. Дүйнөлүк туризм уюмунун эсебинде азыр Кытай туристтеринин сарптаган акчасы жагынан да алдыга чыкты. 2017 жылы кытайлык туристтер 258 миллиард доллар коротушса, андан кийинки экинчи орунда АКШнын туристтери 135 миллиард доллар чыгым кылышкан. Кытай туристтери азырынча эң көп каттаган 10 багыт. Анын өзүнүн атайын административдик райондору Гонконг менен Макаудан кийин Тайвань, Таиланд, Жапония, Вьетнам, Түштүк Корея, Сингапур, Кошмо Штаттар жана Италия. Глобалдык паспорт индекси деген соңку рейтингте Кытай дүйнө өлкөлөрүнүн 94 тобунун ичинен 59-чу топко кошулган. Бул Кытай жарандары 77 мамлекетке турист катары эркин каттай алат. Мунун ичинде 29 мамлекетке визасыз кирет, 48-инен барганда аэропорттон ала алат дегенди билдирет. Бирок Кытай туристтерине өнүккөн мамлекеттердин бири да жеңилдик берген эмес. Кытайлыктар ратыгүл алар эң көп каттаган Гонконг, Түштүк Корея, Сингапурга да виза алып барышат. Эски Совет аймагынан Беларусь Кытай жарандарын 30 күнгө визасыз киргизсе, Армения, Азербайджан, Украина визаны аэропорттон алгыдай мүмкүнчүлүк ачкан. Санжар Эралиев, Азаттык. Дүйнөлүк туризмдеги дал ушул тенденцияны жана анын Кыргызстандагы жаңырыгын Бишкектеги студиябызга келген Кыргызстандын маданият, маалымат жана туризм министринин орун басары, туризм департаментинин директору Азамат Жаманкулов жана Жапониядан байланышта турган кыргызстандык талдоочу Кобе университетинин магистранты Даниэл Кадырбеков менен талдасак. Саламатсыздарбы, кош келипсиздер. Алгач, Азамат мырза, сизден баштасак, мына алдыда айтылгандай, дүйнөдө кытайлык туристтер соңку бир канча жылдан бери саякаттоо жана акча сарптоо жагынан башкаларды алдыга чыгарбай келет.
Алеми Кыргызстанда абал кандай? Кытайлык туристтердин көбөйгөнү байкалабы? Эми өзүңүз жана маалыматта белгилеп кеткендей, акыркы мезгилдерде Кытай туристтери жылдан жылга өсүп атат. Акыркы мезгилде баягы туризмди өнүктүргөн өлкөлөрдүн баардыгы өзүнүн стратегиясында дагы Кытай туристтери келсин деп атайын шарттарды түзүшүп атат. Эми Кыргызстандагы акыркы мезгилдерде биздин туроператорлор, турагенттиктер менен биргеликте дагы аракеттер бар. Акыркы мезгилде баягы статистикалык комитеттин маалыматын айта кете турган болсом, 36 миңге жакын киши бүгүнкү күндө Кыргызстанга келип атат Кытай тараптан. Бирок жалпап айтканда, мына бир канча-канчалык жарманкелерге Кытай мамлекетинде канчалык шаарларында жарманкелерине катышып жүрөбүз. Бүгүнкү күндө массалык түрдө Кытай мамлекети бүгүнкү күндө Кыргызстанды туризм өлкөсү катары карай элек. Кээ бир келип кетүүлөр бар, кээ бир туризмдин түрлөрүнө келип кетүүлөр бар, бирок жалпылап келгенде бүгүнкү күндө туризм Кыргызстан кытайлыктар үчүн туризм өлкөсү катары көрүнө элек. Мунун себеби эмнеде? Ушундай абал. Бирок аракеттер акыркы мезгилде болуп атат. Эми азыңыз өзүңүздөр жана маалыматта да көрүп кетпедиңиздерби? Кытай туристтеринин барган максаттары баягы негизги массалык карап көрө турган болсок, бир канча булар оюн зоокту көбүнчө жакшы көрүшөт. Казино жанагы атайын шопинг турлар менен мынакей көбүнчөсү эле казино бар мамлекеттерди көрүп атасыздар. Экинчиси баягы соода саттык шопинг туризм деп коебуз. Ошол мамлекеттерге барышып, тарыхый архитектуралар өнүккөн мамлекеттерге барып, эс алышып, ошол жерлерде кандайдыр бир убактысын өткөргөндү жакшы көрүшөт. Бул багытта Кыргызстан азыркы учурда алар үчүн кызыксыз. Ал эми акыркы келаткан тенденцияны карап көрө турган болсок, экологиялык жактан Улуу Жөөк жолунун турлары мамлекеттерин карап көрө турган болсок, Кыргызстан жаңы-жаңы гана алар үчүн кызыктар болуп келатат. Мен билем, Кытайлардын туризм боюнча агымы жылдан жылга эми Кыргызстанга карата өсө баштайт деп. Түшүнүктүү. Даниэль мырза, сиз жакында кытайлык туристтердин потенциалын колдонуу тууралуу макалаңызды жарыяладыңыз. Бир мисалды айта кетейин, былтыр ушул эле Чехияга келген туристтердин саны 6% көбөйгөн экен. Муну Азия өлкөлөрүнөн, анын ичинде Кытайдан көп турист келгени менен түшүндүрүп жатышат. Албетте, Кытай калкынын саны боюнча дүйнөдө биринчи орунда турары бышык. Ошентсе да, бул өлкөдөн чыккан туристтердин көбөйүшүнө башка кайсы факторлор түрткү берип жатат? Деги эле эмне үчүн дүйнөдө Кытай туристтердин саны өсүп жатат? Саламатсызбы, рахмат чоң сурооңузга. Эгерде 70-80 жылдары дүйнө жүзүндө кайрга барбасаңыз американистерди көрмөксүз да, ар жерде мындай лаут деп коет го, кыйкырган, өз каалаганын кылган мамлекеттерге барып америкалыктар көбүнчө кыдырчу да. Бирок акыркы 30 жылдан бери Кытайда экономикалык реформа, экономикалык либерализация башталгандан бери жылда 7-10% ВВП'си өсүп атат. Эгерде ошону өзүнүн ички рыногуна карасаңыз 1.5 миллиард адам менен андан сыртка экспорт кылып аткан ички индустриялары глобалдык экономикага аябай жакшы ыңгайлаштырганын караганда жылдан жылга Кытайда средний класс мындай өзүнө эс алып келгенге ашыкча акчасы бар жарандары көбөйүп атат. Эгерде акыркы 20-30 жылдан бери Кытай феноменалдуу кандай революция кылсык десек болот, где то 400 миллион 500 миллион адамды жакырчылыктан чыгарып андан сырткары ошо жылдан жылга динамика менен миллиондогон адамдарды орто класс, средний класска өткөзүп атат деп айтсак болот да. Бул деген бул экономиканын либерализация болушу, экономикалык саясаттын туура болгондуктан Кытайда өнүгүү өсүү болгон үчүн адамдар ашыкча акчасын дүйнө жүзүн көрүп, акыркы 30-40 жылдан бери жумушта иштеп андай мүмкүнчүлүк болгон эмес да. Азыр ошол момент келип жетти да окшойт. Түшүнүктүү. Эми маселенин Кыргызстанда талкуу жаратып жаткан өңүтүнө келсек, Жогорку Кеңештин депутаты Махабат Мавлянованын сунушуна чейин кытайлык жарандарга виза тартибин жоюу демилгеси Кыргызстанда 2015 жылы да бир аз талкууланып барып токтогон эле. Бул жагдайды талдоого алардан мурда кытайлык туристтерди Кыргызстанда эмне кызыктырат, алардын саны канчалык көбөйүп жатат? Токтосун Шамбетовдун баянын көрүп алалы. Когда пейзаж хороший, я снимаю телефоном. Кооз пейзаж көрүп калсам, телефонго деле сүрөткө тарта калам. Бул менин хоббим. Мен Instagram жана кытайлык сайттарга жүктөйм. Прошлый пятницу снимали, да? Да. Погода хорошая.
Уақытлы Бишкекте іштеп жатқан Чырау Мау бош уақытсында Қырғызстандағы қоз жаратылышты сүретке тартып, социал тармақтардағы өзінің барақчасына қытайлық сайттарға жүктейді. Аның сүреттерін көрген Қытайдағы достары, таныштары же чоғышынлы адамдар Қырғызстан жөнде қызығып, қоңыштырған өлкеге есалып келуінің жолдарын сұрай беріседі. Ал бұл жақта жүрген 3 жылдан бері, айрықша жай мезгілінде көптеген таныштары турист қатары есалып кетішті. Как раз это в прошлый четверг есть это. Өткен жұманың 4-ші күні Қытайдан кесіптешім келіп кетті. Жұмыстан кейін мен Бішкекті көрсетіп шықтым. Жөйелі жеңіш аянтын, ақ үйді, парктарды көрсеттім. Ал емей аймақтарға шығам дегендер ұсы көлді көп сұрашады. Қытайлықтар үшін ұсы көл ең қызықты жайлардың бірі. Они интересуются Исагури. Это место очень пользуется успехом в Китае. Негізінен жайында Қытай есалушылары Қырғызстанға топ-тобы менен есалып келшет. Айрықша соңғы мезгілде қоңшы өлкөдөн келген туристтердин ағымы көбейіп баратат. Бирок көбүнчө қытайлыктар группа-группа болуп келгендиктен, мисалы 20 кишиден турган топ же 10 кишиден же 30-50 кишиге чейин чоң группалар деле болот. Андай кишилер, андай группалар көбүнчө фирма аркылуу келишет. Туристтик компаниялар аркылуу. Виза жағы, өзіңіздер білгенде, былтыр бізге электрондық виза кіргізілген. Ошол электрондық визаны алышат, бұл абдан эле оңой. Көптеле азырынча бір қандай мәселелер бар. Дағы іштеп, жақшыртып, жақшыртқанға әрекет қылып атышат, бірок жалпысынан алғанда жақсы эле. Қырғызстанның туристік дәреметі чоң екенін айтқан мемлекеттік қызматкерлер, депутаттар айрым учурда коомчулукка чуу жараткан ар кандай сунуштарын айтып келишет. Маселен, кайсы бир мамлекеттик кызматкер турист тартуу үчүн жеңил баңгизатты мыйзамдаштыралы десе, жакында эле парламент депутаты Махват Мавлянова Кытайдан келүүчү туристтик топтор үчүн визасыз тартып киргизүүнү сунуш кылып, коомчулуктун кескин сынына кабылды. Бирок кудайгене айтылган ачуу сындардан кийин кайрадан парламент трибунасынан буга чейин айткан сунушунун нукура мааниси интернеттеги социалдык түйүндөрдө бурмаланып жиберилгенин айтып, Кытай туристтеринин виза маселеси боюнча бир эмес эки видео көрсөттү. Анда дүйнө жүзүндө туристтердин 30% Кытайлар түзөрүн айтып, Казакстан менен Орусия 15 жылдан бери Кытайдан туристтерди визасыз тартипте кабыл алуу жолу менен иштеп келе жатканын айтат. Өкмөт менен бирге комплекстүү иш-чараларды алып барышыбыз керек. Мен биздин туризмди тейлеген департаментте туризмди өнүктүрүү үчүн ушул багытта Кытай, Араб, Индия жана башка бай өлкөлөрдүн туристтерин тартуу боюнча иш алып барса жакшы болмок деп ойлойм. Туристтик визаны кытайлар үчүн жана топтук 50-60 киши деген бул болбогон сөз да. Андай мисалы виза алып атканда силер 50 кишисиңерби 60 кишисиңерби деп көрсөтө бербейт да. Бул мындай бир жылчык болуп калат да киргенгечи. Анан учурда Кыргызстан үчүн кытайлардын Кыргызстанда болушу азыр кычырланууну жаратып атат да коомчулуктун арасындачы. Алардын көбөйүп кетиши албетте аномештер оор тенденцияны жаратып коюпту. Туризм тармагындагы адистер деле депутаттын айткандары боюнча бир пикирде эмес. Айрымдары бул идеяны карап көрүүнү айтса, кээ бири кескин каршы чыгышат. Ал эми туризм департаменти мындай сунушка каршы пикирин билдирген. Азамат мырза, мына кытайлык туристтерге виза тартибин жоюу демилгеси Кыргызстанда көтөрүлдү. Бул маселе боюнча кыргыз өкмөтүнүн позициясы, сиздин позицияңыз кандай? Бул маселе баягы бир эле күндүк, бүгүнкү күндүк көтөрүлүп калган маселе эмес, бир канча жыл мурундагы көтөрүлүп келген. Эмне үчүн азыркы учурда абдан баягы Кытай маселеси абдан талкууланган үчүн актуалдуу болуп атат болуш керек. Бирок бул убакка чейин биз дагы туристтик оператордордун ортосунда, туристтик бизнестин ортосунда, ишкерлердин ортосунда бул маселени сүйлөшүп келгенбиз. Буга туристтик бизнестин дагы, туристтик органдын дагы өкмөттүн позициясын бул убакка чейин билбейт экен, бирок туристтик органдын бул убакка позициясы бирдей. Массалык түрдө бир беттүү түрдө Кытай тарапка визасыз режимди киргизүүдөн азыркы учурда мен ойлойм алысыраак болуш керекпиз, эртерээк маселе. Бирок ошол эле мезгилде азыркы учурда бир канча тажрыйба бар. Мисалы азыр Орусия мамлекетин айтылып атат, Казакстан мамлекети айтылып атат, мына Новая Зеландия мамлекети бир канча жыл мурун абдан баягы ийгиликтүү кейс катары колдонуп келет. Туроператорлордун ортосунда тигил тараптан 30 туроператор, бул тараптан 30 же 50 туроператор ортосундагы туристтерди алмашуу режимин визасыз режим катары киргизген учурлар бар. Мына ошондой режимди бүгүнкү күндө Кыргызстанда кароо боюнча дагы бир канча жолу биз демилгени көтөргөнбүз. Бирок массалык түрдө бүтүн Кытайга визасыз режимди киргизип салуу мен ойлойм бүгүнкү күндө Кыргызстан үчүн бул баягы
алдын ала эртерек кадамдардан болуп калат, анткени буга азыркы учурда себеп жок. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда башка виза алуу системалары иштеп атат. Ошол системалар бүгүнкү күндө бардык шартты Кытайлардын келип кетүүсүнө шарттарды түзгөн. Ошолор менен келип кетүү мүмкүнчүлүктөрү бар. Түшүнүктүү. Даниэль Мырза, сиз бул темада тактап айтканда кытайлык туристтерге виза тартуу жеңилдетүү керек болсо жоюу боюнча демилгеде Жогорку Кеңештин депутаты Мавляновнун позициясын колдогондой болдуңуз. Жүйөңүздү кыскача түшүндүрүп бересизби? Эмне үчүн ушундай бир сунуш ишке киргизиши керек сиздин оюңузча? Биринчиден биздин жайгашкан жерибизди алып карашыбыз керек. Жаныбызда ушундай чоң потребительский рынок турганда алар жылына где-то 300 миллиардтан ашык акчаны туризмге жөнөтөт. Андан сырткары эгерде биз экономикага ашыкча акча алып келебиз десек, бунун жолоңу эле ар бир пакетти минимум 5000 доллардан кылып алып кирсек жок дегенде жылына 1 миллион Кытай туристи келип кетсе, бул деген 5 миллиард биздин экономикабызга кандай генерация болот да. Андан сырткары биздин туристтик агенттиктин позициясын түшүнбөдүмбү? Эгерде эч кандай илимий эмпирикалык билимге таянбай туруп деле биз туристтик операторлор менен ушинтип чечтик дегени бул узкий бизнес интересин эле лоббировать этип атканын көрүп атам. Себеби дегенде эгерде мамлекеттик органга салык төлөгүчүлөр ишенип биздин кызыкчылыгыбызды аткар десе, анда бир эмпирический исследование кылыш керек да. Туризмден мисалы үчүн эмнеден коркушат? Кытайлар эмне келип жашап алмак беле? Бул жерде туризм агенттигинин жана өкмөттүн туризм эмне экенин туура эмес түшүнүгү жоктугунда болуп атат да. Ушул жерден бир суроо бере кетем мына. Азамат мырзага да жооп берүүгө убакыт беребиз. Бирок сизден сурай кетейин, Кытай туристтерине өнүккөн мамлекеттердин бири да жеңилдик бербептир. Эгер Кытай менен визасыз режим киргизген өлкөлөрдү карасак, алардын көбү Кытайдан миңдеген чакырым алыстыктагы борбордук Америкада, Африкада, Океания аймагында жайгашкан экен. Жакынкы кошуларын алсак, алардын бирөөсү да Кытай жарандарына толугу менен визаны мындай жоюп салбаптыр. Ушунун өзү деле башка мамлекеттер да бул маселеге этият мамиле жасап жатканынан, балким коопсуздугун ойлоп жатканынан кабар бербейби? Бул жерде эми баягы пул фактор дегенди караш керек да. Мисалы үчүн эгерде Европа, Америка шаарын же даже могул Японияны карасаңыздар, бул жакта аябай синофобия күч алган. Бул жерде деле азыр жылына бир 7 миллиондой Кытай туристи келип, 10.5-15 миллиардга чейин акча таштап кетишет да Япониянын экономикасына. Ошого карабастан бул жерде синофобия бар. Себеби дегенде улуураак электорат мисалы үчүн ал маселени дагы эле эскиче карайт да. Бул жерде маселени бизге кызыкчылыгыбызды карашыбыз керек да. Мисалы үчүн Американы алабызбы, Европаны алабызбы, алардын өзүнүн бир кандай десем рынок бар. Алардын өзүнүн маркетинговый программалары бар. Анан пул фактор деген бар. Кытайлар акыркы 60-70 жылдан бери кандай изоляцияда жашаган үчүн алар үчүн бул эски дүйнөнүн культурасы, эски дүйнөнү көргөнгө кызыктар да. Бирок ошол эле мезгилде 1.5 миллиард адамдын ичинде биздин мамлекет туризмди жана өзүбүздү кандай кылып маркетинг кылабыз, аны ойлоп чыгып ошол сегментти таргет кылсак болот да. Азамат мырза, мына Даниэль мырза кыргыз өкмөтүнүн ушул маселедеги позициясына сын айтып өттү. Сиз кандай жооп кайтарасыз? Мен Даниэль мырзанын бул маселе үчүн күйүп бышкандыгы үчүн ыраазычылык билдиребиз. Бирок ошол эле мезгилде айта кетиш керекпиз. Виза режими бул баягы тамдын эң негизги кирпичи эмес да. Бул ошол жердеги жүздөгөн кирпичтин бирөөсү. Визасыз режимди киргизүү менен Кыргызстанга бүгүн миллион Кытай туристи келет дегенден абдан алыспыз. Муну баягы комплекстүү карап көрүш керекпиз. Бул баягы Кытайлардын Кыргызстанга келүүсүнүн бирден бир стимулу, бир кичинекей бир стимулу. Ошол эле мезгилде биз айтып атабыз, стимул болгондо виза алуу режими бүгүнкү күндө Кыргызстанда абдан жеңилдетилген. Кытай туристи келе турган болсо, бүгүн жеңилдетилген визасыз режим менен эле келгенге мүмкүнчүлүгү бар. Ошол эле мезгилде визасыз режимди киргизсек, бүгүнкү күндө Кытайдын бардыгы турист катары Кыргызстанга келип миллиард деген долларды таштайт дегенден алыспыз. Башка маселелерди чечиш керекпиз. Бүгүн Кыргызстан менен Кытайдын ортосундагы туризмди өнүктүрүү маселесинде бир канча көйгөйлөр бар. Кытайлар бүгүнкү күндө Кыргызстанды билишпейт.
Кытайлардын Кыргызстанга келгенден кийин ичиндеги гидтерди даярдоосу, кытайларга болгон сервисти даярдоо ошого жараша бүгүнкү күндө турпакеттерди иштеп чыгуу маселелери бар. Ошолорду чечиш керекпиз бүгүнкү күндө. Визасыз режим бул кичинекей маселе. Мына Азамат мырза, дүйнөдө кытайлык туристтердин саны өсүп жатканын, бир катар өлкөлөр экономикага оң таасирин тийгизе турган бул потенциалды колдонуунун жолдорун караштырып жатканын көрүп жатабыз. Сиз башка да маселелер чечилиш керек дедиңиз. Мисалы, туризм департаменти анда ушул потенциалды колдонуу үчүн кандай иштерди жасап жатат? Эми азыркы учурда мынакей маркетинг стратегиясы жөнүндө сөз болуп кетти. Азыркы учурда биз тараптан маркетинг стратегиясы курулуп, түзүлүп, бүгүнкү күндө өкмөт тарапка сунушталган. Азыркы учурда ошол кабыл ала турган болсо, ошондун ичинде дагы Кытайда Кыргызстандын туристтик брендин чыгаруу боюнча абдан көп иш-чаралар киргизилген. Ошол эле мезгилде биздин жанагы тур жарманкелерине катышуубуз бар. Алар менен туроператорлор менен барып, жанагыл туроператорлордун экөөнүн ортосундагы келишимдерге кол коюу менен алардын ортосундагы турпакеттерди иштеп чыгуу жана визасыз режим эмес, жеңилдетилген виза режими аркылуу киргизүү бүгүнкү күндө азыркы учурда кийинки кадам катары өкмөттүн алдында турат. Буну ушул алдыңкы айларда ишке ашырууга үмүттөнүп жатабыз. Түшүнүктүү. Даниэль мырза, сизге келсек, мына сиз кытайлык туристтерге виза тартибин жеңилдетүүдө балким толугу менен жоюп салууда кайсы жагдайлар балким тоокелчиликтер кылдат иликтениши керек дейсиз? Дароо эле бир күндө жоюп салууга сиз деле кошулбасаңыз керек. Албетте, визаны мен панацея катары же бардык маселени чечет деп айткан жерим жок. Виза бул кичинекей болсо дагы бизге бонус, кытайлардын кызыкчылыгын бизге өзүбүзгө каратканга бир возможность деп айтсак болот да, мүмкүнчүлүк. Ошол эле жерде тобокетчиликтерди айта кетсем, бул бизде эл эмне эле Кытайдан коркот десе, көбүнчө бул туристтерди баягы рабочий мигранттар менен жана гендерди коррупцияларга керишип кеткендер менен аралаштырып караган үчүн аябай мындай негативный бир информация кетип атат да. Бирок ошол эле мезгилде карасаңыз, буну ким жол берип атат? Буну жол берип аткан ошо коррумпированный бийликтеги министрликтер жана ведомстволор болуп атпайбы? Бул жерде биздин бийликтердин компетенттүүлүгү эместигинен. Тобокелчиликтер бар деп ойлойсузбу сиз? Тобокелчилик албетте бар. Себеби дегенде биз инфраструктураны даярдашыбыз керек. Ошончо туристтер келгенге өзүбүздү даярдашыбыз керек. Ошол эле убакта баягы табигатты булгап албай, туристтерге ыңгайлуу шарттарды түзүп берүү, мамлекеттик органдарды компетенттүү кылып келген туристтерди тонуп кетпеш үчүн, уурдап кетпеш үчүн, уруп кетпеш үчүн же кандай заложник албаш үчүн компетенттүү реформаларды башташыбыз керек. Милициядан болобу, баягы күнүмдүк таможнядан баштап бардык сервис көргөзгөн мамлекеттик органдарды реформа кылышыбыз керек. Ал жактан биз даяр эмеспиз да, ошондуктан мисалы үчүн мына бюрократ өкмөттөгүлөр кандай десем өздөрүнүн колунан келбеген үчүн аны Кытайга шылтап атат да, Кытайлар жаман деп. Азамат мырза, акырында сизден сурай кетейин. Кыргызстанда мына 2018-22 жылдарга карата туризмди өнүктүрүү программасы өкмөткө сунушталып жатат. Бул программа туризмди гүлдөтүп өстүрүп кете алабы? Эми абдан чоң гүлдөтүп өстүрбөсө да, бүгүнкү күндө бизде баягы ойнолгон кадамдар бар. Азыркы учурда туризмдин ички дүйнө продукцияга кошкон салымы 5% боло турган болсо, ушул программанын жыйынтыгында бир 10% чейин жеткирүү бүгүнкү күндө планыбыз бар. Ага карата ал жерде конкреттүү кадамдар иштелип чыккан. Бул туризмди кайсыл орган кантип башкарыш керек, саясаты кантип жүрүш керек, инфраструктуралык оңдоолор жана тейлөө кызматынын деңгээлин көтөрүү, окутуулар, ачык асман саясатын киргизүү жана түз аба каттамдарын ачуу жана башка маселелердин баардыгы ошол 2022 жылга чейинки программада камтылган. Ошол эле айтылгандай, жанагы мынакей Даниэль мырза дагы айтып атат, эми кичине баягы туура эмесирээк мүмкүн айтылып атат болуш керек, бирок ошол эле мезгилде ошол жерде коопсуздук маселеси, ошол жердеги бизде туристтерге келгендеги Кыргызстан ичиндеги шарттардын түзүлүшүн баардыгын ошол жерге камтып кеттик. Албетте түрдө бунун ишке ашырышы кандайдыр бир бюджетти талап кылат. Бүгүнкү күндө 7,8 миллион сомдун тегерегиндеги бюджет жылдык бюджет боло турган болсо, азыркы учурда 57 миллиондун тегерегиндеги бюджет бул жыл сайын ушул программаны ишке ашырууга мүмкүндүк камтылып атат.
Рахмат, тілекке қаршы біздің уақытыз аяқтап қалды. Қытайлық туристердің потенциалын туризм департаментінің директоры Азамат Жаманқұлов және Жапониядағы қырғызстандық талдаушы Даниэль Қадырбековменен талдадық. Сіздерге чоң рахмат. Сындар еске алынады және бұл тармақ үгіттеп ішіне туралы. Құрметті көрермен, программамызда талқыланған темалар бойынша ой-пікіріңізді azattiq.org сайтыбызға және YouTube-тағы парақшамызға қалтыраласыз. Ушын менен бий жана дүйнө программасын жыйынтыктайбыз. Студияда Кубат Касымбеков болдум. Дүйнөдө анын ичинде сиздин үйүңүздө тынчтык болсун. Аман туруңуздар.